Бүгүнкү өлкөдө коронавирус жуктургандардын саны 185237 кишиге жетти. 6 январда вирус 206 адамдан катталды. Ооруга чалдыккандардын басымдуу бөлүгүн Бишкек шаары менен Чүй облусунун тургундары түзөт. Ал эми апта башынан бери Жалал Абад облусунда да вирус жуктургандардын саны көбөйгөнү байкалды. Ал сага аймакта акыркы суткада 18 кишиден вирустун жаңы учуру аныкталды. Адистердин баамында инфекция жаңы жылдык майрамдан кийин көбөйүүдө. Бүгүнкү күндө Көк Жаңгак шаарындагы жугуштуу оорулар бөлүмүндө 30'dan ашуун бейтап дарыланып жатат. Ушул тепдегиде дарамас демек эфит кылдал да курчуда деген болот да. Азыр курчуда ушундай бир аз жогорку көрсөткүчтөр көрсөтүлөт. Негизинен абал турук эле. Себеби башка районшалардан да көп катталган же орунун ортолору катталганчылары катталган жок. Ош шаарынын аймагында да эпитабал курчуганы байкалууда. Ушул тапта Кара Суу районундагы жугуштуу оорулар ооруканасында коронавирустан 35 бейтап дарыланып жатат. Дарыгерлердин айтымында вирус менен катар 15 жашка чейинки балдар арасында сасык тумоого кабылгандардын саны өстү. Бир нечеси бул чет мамлекетке кетиш үчүн ПЦР анализ тапшырганда аныкталып калган учурлар да болуп атат. Андан сырткары кош бойлуу аялдар, төрөгөн аялдардан дагы райондордон келген аялдардан да чыгып калып атат. Ал эми Баткен облусунда эпидкырдал туруктуу. Аймакта эмдөө өнөктүгү үзгүлтүксүз жүрүп жатат. Учурда вакцинанын биринчи дозасын 92 миңден ашуун киши алса, экинчи өлчөм менен калктын 42% эмделди. Бүгүнкү күндө биздин мамлекетибизде ошондой эле Баткен облусуна толук кандуу биздин ушул коронавируска каршы коргонуу үчүн баягы вакциндер жетиштүү санда бар да эмдөөлөргө. Облус боюнча кырдал турупту деп айтып кетсек болот. Себеби акыркы суткада ковид оорусу биздин облустун аймагында катталган жок. Талас аймагында азырынча оорунун кыйла өсүшү белгиленген жок. Күнүнө вирустун 1-2 учуру аныкталууда. Жалпысынан алганда абал туруктуу. Бүгүнкү күндө облустагы калктын 70% эмдөөнүн биринчи дозасын алды. Эмдөө жайларында вакцина алууга келгендер жок эмес. Дүйнө элдеринин баары ошо вакцина алышып, ошондон кичине жакшы болушуп атат. Байбыч экөөбүз бүгүн келгенбиз. Ушу ден соолук жакшы болсун, жайылбасын. Башка бирөөгө жуктурбайлык, өзүбүздүн ден соолугубуз жакшы болсун деп ошо жакшы тилек менен алдык. Бүгүнкү күндө бизде уже 95 адам 3-чү дозага келишип атат да. Анан бизде вакцинациялардын 5 түрү бар. Калган вакцинациясын биз салып беребиз. Но Pfizer деген вакцина 12 жаштан өйдө салынат. Калуучулар келишип атат бизге салып бергиле деп. Нарын аймагында эпитабал туруктуу. Пандемия башталгандан бери облуста 4128 бейтаптан вирус катталган. 86 адам вирустун курмандыгы болгон. Илдетти алдын алуу үчүн эмдөө иши уланууда. Ушул тапта облуста 72 миңден ашык адам вакцина алды. COVID-19 жана лабораториялык жактан тастыкталган COVID-19 оорусу менен 4 адам бар, бирок булардын акыбалдары жеңил болгондуктан 4 тең үй көзөмөлүндө болууда. Мындайча айтканда, бүгүнкү күндө Нарын облусунан лабораториялык жактан тастыкталган COVID-19 оорусу менен бейтаптар стационардарында жок. Ысык Көл облусунда вакцинанын кошумча 3-чү дозасын алгандардын саны арбын. Ушул тапта облуста калктын 74% эмделди. Бирок жаңы жылга салыштырмалуу учурда вирус жуктургандардын саны өстү. Ичинеден өзүп келатабыз. Анткени эми элдер эс алуу көп бири-бири менен катташып атат. Чет өлкөдөн келип атышат. Балдар келип атат каникулдарга үйдөрүнө. Саламаттык сактоо министрлиги жарандарды санитардык нормаларды көңүл сыртында калтырбай, так сактоого чакырат. Аны менен катар вакцина алуу менен гана вирусту алдын алууга болорун эскертет. Ушул тапта өлкө боюнча 1,200,000 ашуун адам эмделди. Перизат Куттубеков, Рыскелдик Өкүлбеков, Фала Той 24.